Ден соолуктун бирден бир абдан жакшы источниги бул мончо. Мончо денени жууп тазалап, бул пайдалуу. Мына мен 71 жыл ушул системада иштеп атам деп атпаймынбы, 96дамын азыр. Бүгүнкү Андрей мындай боло турган маегибиз ушу мончо жөнүндө. Мончо жөнүндө. Мен өзүм башым мончо деген эмне, качан биринчи жолу мончого түшүп көрдүм, ошондон тартып ушунга чейин мен по возможности силерге айтып берейин дедим. 1946-жылы мен Фрунзеге медакадемияга келиптим дебедимби. Жигалбаш ага чейин эми баягы алыскы район, село, мончо дегенди уккан да эмесмин, жылы сууга түшүп да көргөн эмеспиз, анда самын дегенди көргөн да эмеспиз. Эми баягы күн ысыкта, июль, августтарда бизде бир жыргалаң суусу болор эле, саз суу. Ошо баягы балдар барып, ошого чомкуп түшүп, баткак оонап, көк чөп менен сүрүнүп алчубуз. Бүттү, ушуну менен түшүп. А самындап, жылы суу менен жуунган мен эчим билбейм, жок болчу. Ошону менен эми мединститутка келдик, бизди жакшы принимать этти деп айтып жүрбөймүнбү. Бир да кыргыз жок. Общет берди. Ушу баягы окуп башталгандан кийин, бир аздан кийин эсимде, 60 баланы, кыргыз көпчүлүгү айылдан келгендер, 60 баланы Надежда Ивановна деген комендант аялыбыз баарыбызды ээчтип, чогултуп алып, анан мончого алып барды. Анда ушу шаар боюнча Логвиненко көчөсүндө бир эле мончо бар эле. Ошонун ордунда азыр улуттук терапия кардиолог ошол поликлиникасы турат. Ошого алып келди. Биринчи жолу киргенде эле ошол хозяйственный самынды биринчи көрүшүм. Төрт бөлүп, төрт балага бөлүп берди, кирди, ушу түшкүлө деп. Анан түшүп атабыз, биринчи ысык суу абдан жакшы. Түшүп бүтүп чыксак, кие турган шымыбыз жок. Эми анда ошо 60 бала баарыбыздын эле турмушу бирдей. Майка, трусы дегенди мен уккан эмес, жок, аны кийип көргөн эмеспиз. Көпчүлүгүбүздүн баягы энелерибиз байкуштар эми көбүрөөк чыдасын деп, баягы жука чурой промежности, тизеге териден каптап берген, териден жамап берип, тери же булгары. Анан эми аны, ошону автоклавка бериптир да, автоклавка өткөзүп жиберет. Автоклав анан билбейт, тигилер да билбейт экен, ал высокий температура, анын максаты дезинфицировать, тазалаш керек, битти өлтүрүш керек. Эми булардын максаты айылдан эле бит бар болчу да, битти жоготобуз десе керек. Кел десек эле шым жок, баягы теринин баары высокий температура күйүп кетет экен да, курушуп турушуп эле күйүп кетиптир. Ошону менен шым жок, отуруп эле калдык. Комендант Надежда башын кармап өкүрүп кетти. 2 саат ушу мончада жыгалашып отурбадыкпы. Улам тытышып коюп, кирип коюп, 2 сааттан кийин институттун бир ат арабасы бар эле, кызыл ат арабасы бар эле, ошого салып ак дамбал көйнөктү салып келди. Бирден көйнөк, дамбал таратты. Анда тыртыйып, баарыбыз арыкпыз. Бирден таратты, размер жок, дамбалдар чоң, тизеге чейин түрүнүп, белин байлап, сторону бурап коюп, көйнөк жегин түрүп, ошол жерден 60 бала инкубациядан чыккан чийпедей аппак болуп эле жайнап чыкты. Ошондо биринчи жаңы материал кийгеним биринчи, а чейин кийип көргөн эмес. Эми жаңы материал, это ак дамбал көйнөк жана. Денебизге шуулдай тукмуш. Жыргап эле калдык аты. Анда кийимден көп деле өрөн төрөн болчу эмес. Ошол ак дамбал көйнөк менен бир ай, 1,5 ай жүрдүк. Окууга барабыз, киного барабыз. Анан бир ай, 1,5 айдан кийин анан баягы немецкий барахло, трофейден калган ошолорду профсоюз тарата баштады. Бешмат, шым, пальто ушундай. Эми жакасы, жеңи жыртылган. Аны баягы дезинфекциялап берди. Эми андайды кийип көрбөгөн жаныбыз, жыргап эле калдык. Ушуну менен жума сайын мончого алып бара баштады. Мончо жакты. Этибиз жибип, жакшы болуп калды. Бир эки түшкөндөн кийин анан үйгө келсем, таман эми бут кийим кийип көргөн эмеспиз. Бут чоро. Баягы мозоль болуп бүткөндө. Таманын карасам, баягы кир кетип, анан эмне болгондон кийин жөн эле точка. Бир жөн эле миңдей точка. А деген таң калдым, бул эмне деп. Жубуган жыбык кичине жумшап, жибиген жеримен тартсам, кичине ооруган жерин тартып коем, жандан ары ооруйт. Анан бир топтайын жибигенден кийин бир жаман бычагыбыз бар эле, ошону мындай кырып көрсөм, ушунун баары тикенек экен. Тикенек. Баягы мозоль мертвый, баягы жыңайлак жүрүп, тикенек кирип сына бергенде. Нерви өлүктө эч ооручу эмес. Ошол бутум жарым жылдан тазаланды го. Мончого баргандан кийин ошол өзүм ойлодум, ушу бутум бир размер кичирейди окшойт. Ошону менен анан мончого постоянно барып жүрдүк. Окуп жүргөндө, окугандан кийин ошол Логвиненкодеки мончо, башка эч жерде жок. Постоянно ошого барып жүрдүк. Кийин врач болгондо да воскресенье сайын постоянно барабыз. Анда очередь, бир квартал очередь. Түндөн барып очередь алабыз. Акынбаев Исаканаевич мончодон калчу эмес. Ушу мончону жакшы көрчү эле. Биз очередь алып турабыз, анан ал киши келет. Ошол парить эткенди, түшкөндө абдан жакшы көрчү. Абдан жакшы көрчү. Бул кишинин аркасын, колу, бутун мен көп эле кармаладым. Көп эле жууп бердим. Анан эми эстен калгыс нерсе, баягы бир күнү мен жок элем, ошо чоң эле киши айтып берди өзү. Баягы очередь бир квартал. Анан Акынбаев чыгып, алдында очередимде алдыда эле дейт: «Эй, стакан ала чыкчы», — деп айтты. Чуркап кирип эки стакан алып чыкты дейт. Анда майды стакан жок, 200 граммдык стакандар алып чыгып, сумкасын ачты дейт. Ачып туруп, мындай бирөөнү кармап турам дейт. Мындай куюп келип эле көмкөрүп жиберди дейт. Ушу бир стаканчам толбой калды дейт. Көмкөрүп жибер, «Эй, үйүңө барып ич, экөөбүз газ болуп калгыдай», — деп тартып жиберип, басып кетти дейт. Стаканды кармап эле туруп калыптырмын дейт. Эми бул киши ушундай решительный жактары бар эле ушундай. Анан эми муну бир баягы Акынбаев жөнүндө кичине айтып кетейин. Кийин мен баягы доктур болуп чоңойгондо, конгресс, съезд, союздарга ушу Акынбаев менен делегация болуп мен барып калып жүрдүм. Москвага Всемирный конгресске экөөбүз барып калдык. Экөөбүзгө бир номер берип коюптур. Мен эми баягы окуучусу, иниси катарында мен обслуживать этип, эми ал киши постоянно ушул под градусом жүрчү. Анан бир күнү айтты: «Мен ваннага кирип чыгайын», — деп. Жок, мен эле даярдайын. Чуркап кирип, ваннаны толтуруп чыктым. Кирип өзү көрүп, «Жок, болбойт», — деп, жарымын агызып туруп, кипяток куюп, жөн эле пары чыгып турат, ысык. Ошогон түштө көрүп, «Оягай, ысык, болбойт», — десем, «Ай, коркпой эле кой, отур сен», — деп кирип жатты. Отурам аңдып, чыкпайт, чыкпайт. Бир убакыт коңгуроок тарта баштады. Баля болду деп кирип барып эле, эми ысык суу бар. Монтип эле ойготуп жибердим: «Агай, көп жатып калдыңыз, туруңуз, болбойт». «Кокуй бала экенсиң, ой, коркпа, барып отурчу, мен өзүм билем», — деп койду. Бале, кайра чыгып отуруп, ошо кайра кирип, дагы бир уктады. Жарым саат уктады го. Мен жан жок, бале болуп, бирдеме болуп кетеби. Андан сүрүнүп алып чыкты. «Сен коркосуң, дагы 200 грамм орду бошоду», — деп, анан согуп алып, анан жатты. Анан бул киши менен жүргөндө киши киши эмес. Анан бир күнү кирип келди: «Ай, экөөбүз эле кур келген турбайбызбы, карачы, анда эми делегация бар эле, баягы известный профессор, академиктер, карган кишилер. Ой, жас биздин Саенко деген өзүнүн жанагы жүргөн катыны Веденяпини ээрчитип келип, бешинчи этажда катып ошол жатат экен. Ой, аны кантип биле койдуңуз?» — десем, «Билдим, Веденяпини ээрчитип алып катып жатат экен». Анан бир күнү баягы лифтиге чогуу түшүп калдык. Жай Ленинграддык Углов болуш керек, 80ден ашкан киши, аппак чач, зыңкыйган киши экен, симпатичный, герой Ленинградда институт пульмонология өпкөн, ошонун директору киши экен. Эртең менен түштө бир жапжаш кыз, куколка, ушуну колтуктап эле, ошо шайтан лифтиге чогуу түшүп калдык. Ишаканан карап туруп: «Федор Иванович, тиги кызды көр, в прошлом году осенью я что-то другого видел», — деди. Эми тиги киши да умный киши да: «Исаканович, в прошлом году осень, сейчас лето», — деп коюп басып кетти. Анан баягы ленинградский хирургдардан сурадык, бул Угловдун бул внучкасы, эмнеси десек, «Нет, это шестая жена», — дейт. Ой, укмуш. Ушундай ал киши менен жүргөндө көп эриктирчү эмес. Эми баягы резкости, решительности, грубости полностью бар эле ал кишиде. Анан баягы мончого постоянно барып жүрдүк. Анан кийин биз чоңоюп өсө баштадык, могу больница салына баштады, бабарек, азыр биз отурган. Бул салына баштаганда Усубалиев, Турдакун Усубалиевич ар бир ай сайын келип, планировка өткөзүп кетет. Бул кишинин жардамы чоң эле болгон. Анан бүтөргө жакын план өткөзүп атып, строительге айтты: «Мончо салып бергиле», — деди. Булар күн түн дебей иштейт мончо. Эсимде жок, шап илип алдым, ошондон жабыштым, жабыштым деп айтты да. Анан проект түзүп кирсе эле паланча миң. Анан тиги салганы деги кудай кандай көп акча. Ансыз да бул зданияга акчасы жетпей аткан. А тигилер айтты: «Найда акча, салып берели», — эчтеке жок. Анан ошондо мен баягы турмушка, жумушка барына капталым катып эле калган, а бул жерден чыккан жокмун. Анан мончо башыма келип калды. Анан эски зданияда биринчи этажда приемный блогубуз бар эле, эки этаж, эки комнат. Ошо круглую сутку алып келген оорулардын баарын ошол жерден принимать. Ошол көзүмө көрүнүп, ошону барып, ошону анан өзүм мончо кылайын деп ойлодум. Эми бир иш оңолорду ар жак бери жактан жабышып оңоло берет экен. Могу короого эки машина тактай, баягы 4 сантиметр сырдалган соң айт кетип атат: «Объекты ваши кончились, мы на другой объект». Мен ушу кээде тамаша кыла баштайм, ошол чындык болуп чыгат да. Оозума келет: «Я знаю другой объект, вы же продавайте», — дейт. «Оставьте», — дедим, «оставьте». Баягы оорунун көчүгө кууш дегенде, бир машинени түшүрүп салып эле, бирөө качты, кетип калды. Опей деп, анан хирургтар баарыбыз чуркап чыгып, ал тактайдын баарын эски крышага алып барып каттык баарын. Анан пландап туруп, завод Лениндин главный инженерин желудка с язвасын операция жасадым, ошого сүйлөштүм. Ошол трансформатор, электр баарын ошол жасап берди. Анан ишинин баарын, жана тактайдын баарын жанакы строитель таап туруп, бүт каптатып чыктым. Анан эшиктин оозуна тактайдан да бир комната жасадым, ошонун баарын жасадым. Анан жанакы сауна, парнойду төрт этаж кылып, аны укмуш. Эми бир жети сегиз киши свобода түшкүдөй кылдым. Элек бар болду, ай, жактык, жер кап эле калдык ата. Анан ошентип түшүп жүрсөк, баягы чатак болуп, Бабыреке, Акрам, жанакы Ойрот Тургунбаев, жанакы Карыпкуловдор аябай жабышып, анан эми тиги секретарь ЦК, министр, ушул экөө көрө албастык иштарлык. Ушул экөө келип, городской электрсеттен электрик алып келип кестирбеди, кестирип салды. Электр энергия кетет, анан пожар, тигилерди. Эми алар унчук албай калды, жок. Андан кийин бир топ убакыт кийин ушул Субалиевдин приемунда болуп калдык, болуп калды. Ошондо келе түштү, ошондо айттым: «Агай, — дедим, — ушинтип сиз уруксат бердиңиз эле, ушунчалык көп акчаны мен таба алар эмесмин. Анан өзүм бир тыйын төлөбөй, өзүм операция жасаган кишилерге сүйлөшүп атып, ушундай мончо салдырып алдым эле. Анан булар кестирип салды», — десем, таң калып, анау деп эле, ай, экөөнүн уят эле кылды. «Ай, колуңардан эчтеке келбейт, жакшылык жок. Эми муну бир бөөнө бир тыйын төлөбөй, өз күчү менен жасаган кишилерине сүйлөп, мончо салды, эмне үчүн кестиресиңер? Эмне деген акмакчылык? Немедленно восстанавливать!» Ой, чыгып алып, Тургунбаев койду деп жер дедим: «Городской электрсетиңе азыр восстанавливать же эрте?» «Жок, азыр», — деп. Мен бирдемени баштап, «Жок, азыр», — деп көгөрүп, электрин чакырып келген, кайра восстановить этпеди. Мына ошол азыр мончобуз 43 жыл болду, 43 жыл постоянно түшөбүз. Эми ага чейин я Турусбеков профессор, Данияров, Иманбаев, ушу төртөөбүз постоянно мончого барчубуз. Бейшен Турусбек физкультурный институтка ректор болуп калды. Физкультурный институттун мончосу бар, эми анчейин деле эмес. Анан төштө лыжный базада дагы мончосу. Ушуган төртөөбүз постоянно жумасына бир жолу независимо постоянно барабыз да. Анан кийин, анан муну бүткөндөн кийин, мына 43 жыл азыр бул жерде. Эми жер калды, суу неделя бир түшөбүз. Мен бир жети сегиз врачтарым менен түшөм. Эми анда жер кал 2 саат парить этебиз. Менин балдарым мени ушалап берет, веник менен чаап берет, жууп берет. Чыкканда шелковый эле чыгабыз да. А менден кийин да бир бригада врачтар түшөт, андан кийин да бир бригада операционный сестралар түшөт. Жумасына бир мындай ээн баштык жок, бир эле күн, башка күнү иштебейт. Анан эми бул баягы мирди көп эле кыдырдым деп атпаймынбы, барган жерде эле мончого түшчүмүн. Мен ушу эсимде калган мончолор, эсимде калган ушу Үрүмчү, кытайдык. Ошол жака барганда ошо мончого алып барды, Жакып экөөбүздү алып барды. Укмуш пары бар, укмуш экен. Анан укмуштай кушетке, ошо жаккан жери бал менен, туз менен массаж. Андан анан кроватка алып жаткызып, ошо өзүнүн программа планыга тырмаңды алып берет экен, кол буттукун алып, таманыңда болсо, анын баарын кырып тазалап берет, укмуш. Андан кийин жапжаңы кровать жаткызып, жарым саат ороп, каалашыңча жатып, анан туруп кетет. Анан дагы бир эсимде калган, Германия, бир курортко барып калдым. Бир тоо жер экен, көл, көлдүн жээги. Ошол жердин мончосу жакты. Анда бир укмуш, ар бир мончодо массаждер барды. Ошондо тоголок таш, чоң, кичине, ар түрлүү, жалтыраган сонун. Ошону бир сеткага салып, ошо ваннанын ичинен ошо таш менен массаж жасайт. Укмуш. Анан могу турецкий баня, анда укмуш чоң эле зал, бир тизеге жетпейт экен суу, алдынан баягы уруп турат экен. Алды пол ысык, анда курсагыңан да жатасың чалкаңан, алдынан ошо постоянно кислородко ушуну менен массаж кылып турат экен. Эми ар бир жерде ар кимдики өзүндөй укмуштар көп эле болот экен. Анан дагы бир эсимен калбай турган нерсе, көп жыл мен көп айтып жүрбөйүнбү, Сузак району, Ленин колхозу, Коммунизм колхозу. Алимжан Юнусов деген башкарманын операциясы, 130 килограмм. Ошол кийинки жылы чакырып конок талаасынан, анан кыдырып жүрүп, анан ушу июль айы, ысык, анда мындай мончого көп көнө элек элем. Өзү айтып калды: «У нас колхоз есть, мончобуз бар, может, түшө кетесиз, с удовольствием», — деди. Анан баратып жолдон бир өзбекти үйүнөн алып чыкты, чоң жигит экен. Мен түшүнгөн, ал унчукпай баратабыз, мончосуна алып барды. Мончого киргенде мындайды көргөн эмесмин. Эки комната экен, кире бериш, анан ар жагы парной. Парнойго кирген теп тегерек, момундай баягы төрт бурч эмес, тегерек. Бассаң да ысыйт, капталы да ысык, үстү да ысык. Муну кандай десем, баягы трубаны оройт экен да, ошону менен бүт иштеди экен. Анан бир цементти тапчаң красивый жасап. Эми кирип андай көнө элек элем, чыга качайын, жөн мындай ысыкты көргөнүм, тумчугуп барат. А тиги жагы ээшитип барган тиги раистин денеси тууган мончочу экен, ванник экен. Ал зор чыдаң деди, чыдаң деп мени эшиктен тосуп туруп алды. Жөн тумчугуп өлүп баратам. Ой, киши жок деп, анан ал көнгөн эме, бир төрт шейшеп алып кирген. Бирөөнү тапчанга салды, бирөөнү өзүнүн белине байлады, жатың деди. Таң деп ар кандай мысль кетти оюма. Бир чети корктум мындай. Жатың, жатың, коркпа, жатың деди. Жаттым, аягыма отурду. Отуруп, бир буту менен чатымды тепти, менин бир бутумду алып туруп ийине салды. Өзү зор, күчтүү. Ошондо момунтип бир ушалап кирди массаж. Бутум башынан аягына чейин, башыма чейин мыжыды. Жөн өзүм уялдым, как будто өмүрүмдө сууга түшпөгөндөй, жөн эле баткак чыгып атат. Ой, ата, ошон бүттү. Анан эки чака суу чачып койду. Эми эс алың деди. Анан тышкы үйүнө чыгып бир аз отурдум. Бүттүбү десем, жок, дагы бир киресиң деди. Бир аз эс алгандан кир деди. Кайра кирип жаткызды, дагы ошентип кирди. Баягыдай болгон жок, кычырап эле калды. Кир чыгып калды, кир чыкпай кычырап эле калды. Укмуш жасады. Дагы бир чака суу чачып койду, самын тийгизген жок. Бүттү деп чыгарды. Ой, этим шелковый кылып чыгарды. Тышка чыксам, Алимжан плов слозун даярдап туруптур. Укмуш. Ошонун мончосу эсимен калбайт. Эми аны специально ушундай жасаган экен. Эми анын ысыктыгына, ой, адам чыдай албайт. Укмуш, укмуш экен. Анан эми мына азыр мына 96, 97ге баратпайм. Среда күнү бороон боло, любой погода, независимо, сөзсүз мончого түшөм. Буга мен көндүм. Организм көнүп алды. Баягы вторник, понедельник тартып, уже денем ар жак, бери жак уже кычыша баштайт. Уже сигнал мончого барды. А мончода эми баары жакшы болуп. Эми бул мончонун мен түшүнгөндөн пайдасы чоң эле. Баягы ушундай тердетет. Адамда болгон шлактын баарын айдап чыгат экен. Эми чыкканда жеп жеңил болуп эле, укмуш болуп чыгасың да. Анан жаңкы көп эле көрүп жүргөн, жанагы аябай ичип, похмель жетишпегенде, ошолорду билем мен. Атайын мончого барат. Мончого, парнойго кирип, ушундан бир эки үч тердеп чыгат, соп соп алып чыгат да. Баягы организмде болгон отравить эткенин баарын тер менен айдап чыгат экен да. Ошон үчүн колдон келсе мончо керек экен. Эми кийин менин атам мамаке жа менин кемпирим байкуш эми 94тө, ошол кайната кайнесинин деле батасы тийди го. Ушу баягы кышында бияка келчү, а деп келгенде эсимен калбайт. Иштен келсем, абышканы кайнатасын бакыртып эле ваннага салып. Мамаке, азыр жакында эле сууга түшүп келгем деп болбой атты. Мен келип калдым. Билем да, айылда эчтеке жок. Кайдан түштүң эле десем, бээни оттотуп жүргөндө коодо сууга түшүп алгам дейт. Ошон эми ошолор жыл бою сууга түшүп көргөн эмес. Бирок денеси таптаза эле жүрчү. Ошол бакыртып атуучу кайнатасы сууга салчу жанагы келини. Аны мен беш колдой элечи, анын денесин тазалайын деген деле ой жок. Аны айт. Бит сит менен келди. Ошо бит ситин өлтүрөйүн деген сенин акылың десем, аның туура дейт. Аны да ойлодум деп. Ошон үчүн ошол кайната кайнесин батасы тийди го эми 94тө. Ошон үчүн мен айтып жүрбөйм балдарга. Эй, эне атаңа кандай мамиле кылсаң, сенин балдарың точно ошондой мамиле кылат. Муну мен турмуштан көрүп жүрөм. Көрүп жүрөм. Жаңкы эми акмактарыбыз бар да. Эне атасын баягы карып калганда кутуруп аттап өтүп, отур жака. Грубить этип, аны толтура. Муну мен өз көзүм менен көргөндөр да бар. Бирок ошолор кийин байкап жүрөм, карыганда ошол кандай мамиле кылса, өзүнүн балдарынан көрөт экен. Буга мен беш колумда ишенем. Буларды көрүп калбадым да. Ошол менимче колу буту кыймылдаган тирүү киши болсо, бул тазалык деген керек экен. Анан көп эле көрүп жүрбөйбүз. Сууга түшпөгөн кишилер бар. Коркот, суу сасып жүрөт. Жанына түшсөң, сасып турат. Бу бизге приемго миң түрлүү кишилер келет. Кээсте тиги бутунун тырмагы ийрелип атып, чүрүктөй болуп. Ошону алып койбой. Бутунун кири. Ба мен же приемде айдап чыкчумун. Самын суу азыр, Кудайга шүгүр. Бас, барып жуунуп кел, анан келесиң деп. Эми бул тазалык керек экен. Тазалык, эми баягы медиктер айтабыз, тазалык керек деп. Но түшүнгөн кишиге тазалык керек. Керек. Эми эртели кечте эле колу бет жууп, тишти жууп, бети баш жууп жүрбөйбүзбү? Ага деле көнөт экен киши. Мына мен ушул 70 жыл бир күн калтыра элекмин. Мончого түшпөй калган күнүм боло элекмин. Обязательно барам. Каалап турам. Каалап турам. Организм көнгөн, ошону каалап турат. Чыкканда зыңкыйып эле сонун жыргап чыгасың. Ошол.